намаздын бир окуясын айтып бергим келип жатат да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, бул жана башында айтып кетпедимби, намаз бул баардык өкүмдөр дүйнөдө түшкөн болсо, намаз бул асмандан келген депчи. Эми бунда кыскача бир өзүнүн окуясы бар да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Меккеден ошо бул Байтул Мукаддас Палестинага алып барылып, аяктан Исро кылынган түнү аны ушул Байтул Мукаддастан анан Мирач 7-кабат асманга пайгамбарыбыз көтөрүлгөн да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул 7 кабат асманга чыккан. 1-кабат асмандан Адам алейхиссалам пайгамбарды көргөн экен. 2-кабат асманда Иса пайгамбар жана Яхья деген пайгамбарды көргөн. 3-кабат асманда Юсуф пайгамбарды көргөн. Юсуф пайгамбар, билесиздер, бул өтө сулуу пайгамбар болгон да, өтө сулуу пайгамбар болгон. 4-кабат асманда бул Идрис пайгамбар, 5-де Харун алейхиссалам, 6-кабат асманда Муса пайгамбар, анан 7-кабат асманда Ибрахим Халил Рахман, мээримдүү Аллах Тааланын досу Ибрахим пайгамбарды көрүп, анан пайгамбарыбыз 7-кабат асманга чыккандан кийин пайгамбарыбыз Байтул Маамур деген, азыр ошо Мекке шаарында кара таш бар, мусулмандар эми ашала жыл сайын барып таваф кылып айланат да. Ушакта Байтул Маамур ошого окшогон эле кара ташты 7-кабат асмандан көрөт да. Анан кара ташты көрүп, ушактан 70 000 периште күн сайын ушакта таваф кылып айланат экен да. Ошол таваф кылып айланып кеттиби, кайра кыямат кайымга чейин кайра экинчи жолу очереди келбейт экен да. Ушунчалык көп периштелер бар демекчи. Ушул периштелер Байтул Маамур деген ушул үйдү айланып турушат экен. Анан ары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ошондо ушул Байтул Маамурдун жанында четинде ушактан Ибрахим пайгамбарды көрөт да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи салам. Ибрахим пайгамбар ушинтип сөөнүп отурган экен да. Анан пайгамбарыбыз салам берип, Ибрахим пайгамбарга, пайгамбар Ибрахим алейхиссалам пайгамбарыбызга саламын алейк алып туруп, анан айтты: "Сен үмөтүңө менен салам айтып баргын" деди. "Сен үмөтүңө менен салам айтып баргын", анан ушундай кабарды берген: "Бейиштин топурагы бул алтын күмүштөн болот" дейт. "Суусу абдан таза болот" дейт. "Аябай ширин таза болот" дейт. "Анын дарактарын көлөкөл өтө узак болот" дейт. "Узун болот" дейт. Ошон эгерде үмөттүн ушул дарактарды кургусу келсе, ошо өстүргүсү келсе, анда алар Субханалла вальхамдулилла ва ла илаха илляллах валлаху акбар деген зикирди көбүрөөк айтсын. Эгерде ушул келмелерди бир жолу айткан болсо, бир дарак бейиштен курулат, бейиштен тигизилет экен да. Ошон салам айткан дейт. Анан ары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам бир ушундай бир кара бир чекитке келет экен Жибраил алейхиссалам менен. Анан ары Жибраил периште пайгамбарыбызга айтат экен: "Такаддам я Мухаммад", "Эй Мухаммад пайгамбар, эми сиз алдыга өтүңүз" дейт. "Жок, сиз өтүңүз" бири десе, "Жок" деди, "мен бияка өтө албаймын. Сиз өтсөңүз сизге сый урмат кылынат, ал мен өтсөм менин канаттарым күйүп кетет" деди. "Мен ал жак өтө албайм" деди. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам ушул Сидратул Мунтаха деген, ушул айтканда эң четкен жегине чейин жетти да. Сидратул Мунтаха, анын жанында Маква деген бейиш бар. Пайгамбар алейхиссалам ушактан ушул даракты көргөн да. Биздин устаздарыбыз айткандай, ал Сидратул Мунтаха деген ушундай бир дарак, анын тамырлары 7-кабат асманга болсо, бутактары өйдөнкү жака, өйдө 7-кабат асманын өйдө турат. Өйдөдөгү периштелер ылдыйга түшө албайт экен, ылдыйдагы периштелер өйдөгө чыга албайт экен да. Ушул жактан Алла Субханава Тааля пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ошентип чыгып киргенден кийин Жибраил периштем айтты: эй Мухаммад пайгамбар, сен Аллах Таалага мактоону айткын" деди. Ошондо пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам биз намаздын ичинде окуп аткан аттахиятты айтты да. "Аттахияту лиллахи вассалавату ваттайибат" деди. Бул эмне деген? Аттахияту деген мааниси бул тил менен болгон ибадат экен. Адам баласы тил менен эмне ибадат кылат? Зикир чалат, Куран окуйт, салават айтат. Тил менен канча ибадат болсо, ошонун баардыгы тең Алла үчүн болсун дейт. Анан Алла үчүн болсун. Вот салавату деген бул дене менен болгон ибадат. Намаз окуйбуз, орозо тутабыз, ажылыкка барабыз. Дене менен болгон ибадаттар Алла үчүн болсун. Ватто ибад жана акча менен болгон, мал менен болгон ибадаттын баардыгы: садака беребиз, зекет беребиз, медресе, мечит салабыз, жетим жесирлерге, муктаждарга садака чыгарып беребиз. Ошонун баардык ибадаттын баардыгы Алла үчүн болсун деп айтты пайгамбарыбыз. Деп айтканда Аллах Таала пайгамбарыбызга айтты: "Ассаламу алейка айюхан набию ва рахматуллахи ва баракатух" деди. "Эй менин сүйүктүү пайгамбарым, сага Алланын рахматы жана берекеси болсун" деди. Дегенде пайгамбарыбыз айтты: "Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи салихин". Бул салам, рахмат, береке Аллахтын. Бул аны баардык мага чейин өткөн пайгамбарларга болсун жана менин үммөтүмө болсун деди кыяматка чейин келген. Ушул
Пайгамбарыбыз менен Аллах тааланын ортосунда сүйлөшүп аткан көрүнгөн диалогду уккан Жибраил периште ал ошондо күбөлүк берди. Ашхаду алла илаха илалла, мен күбөлүк берем, Аллахтан башка сыйынууга ибадат кылуу татыктуу зат жок. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу, жана күбөлүк берем, бул Мухаммад пайгамбар чындап эле Аллахтын кулу жана элчиси дейт. Ушул намаз мыяктан анан бизге ушул жактан атахия түшкөн экен да. Ошентип анан 50 маал намаз парз болгон. 50 маал намаз парз болгондо кел атканда 6-кабатта Муса пайгамбарга сурады: эй Мухаммад, Аллах таала канча сага парз кыл дегенде 50 маал деп айтты. Десе ошондо Муса пайгамбар айтты: 50 маал кыйын болуп калат үмөтүң, анткени мен Бани Исраил, Исраил уулдар менен алар менен жашагам, аларды көргөм, жалкоолук кылышкан, сен да үмөтүң жалкоолук кылып калат, 50 маал окуй алышпайт деди. Ошондо кайра азайт дегенде, ушинтип кайра барганда 45-40 деп ушу 5 азайып атып, акыры 5 маал намазга келген экен. Эгерде кайсыл үммөт 5 маал намазды окуган болсо, ушул адамга 50 маал намаздын собу берилет экен да. Ушинтип 5 маал намаз бизге келген да. Намаз биз ошо келген. Ошондуктан ар бир мусульман эркек аял 5 вакыт намазды окуш керек, күн сайын окуш керек экен да.